Кыргызстандын жаңы президенти Сооронбай Жээнбековдун алгачкы расмий сапарларынын бири Минскиге болду. Жамааттык коопсуздук келишими уюмунун кезектеги сессиясында ал казак президенти менен сүйлөшүп, кыргыз-казак чек арасындагы 1,5 айга созулган кыйынчылыктарга чекит койду. Анда эки өлкө башчылары өкмөттөр тарабынан түзүлгөн жол картасына кол коюлганга чейин эле чек арадагы көйгөйдү чечүү бүтүмүнө келишкен. Сооронбай Шариповичти шайлоодагы жеткен табыстары үчүн чын жүрөгүмдөн куттуктадым. Мына алыс жерде болса да осылай болып кездесіп қалдық. Екіншіден біз қазір келістік. Екі елдің арасындағы туысқандық, бауырлық қарым-қатынастың бәрін орнына келтіреміз. Ол екі халықтың мүддесі. Шекарадағы болған жағдайдың не үшін болғанын бәріміз білеміз. Сондықтан біз былай деп келістік. Жаңағы жол картасы бар. Екі мемлекет, екі өкімет келіскен. Сол жол картасын қарау үшін ертең бүрсігіне бір топ өкіметтен Қазақстанға келеді, біздің топпен екеу отырады, соған қол қояды. Содан кейін біз уақытша шекарасын ашамыз да, жаңадан сайланған Қырғызстанның президентін Сооронбай Шариповичті мен Қазақстанға ресми сапармен шақырып отырмын. Сол келгенде барлық шаруаны артта тастап, қазақ пен қырғыздың арасындағы жағдайды түзететін боламыз деп келістік. Түзден түз Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин бул айтканда барып, ошо Минскиге анча-мынча маалыматта кетти, сүйлөшүү болбойт, ОДКБД дегенине карабай сүйлөшүп, бул маселени чечип койду да. Мындайча айтканда, Сооронбай Шарипович Жээнбеков барып сүйлөшпөгөндө, бул маселе мүмкүн ушу жаңы жылга чейин же андан ары да созулуп кетмек да. Сооронбай Шарипович өзү мына Казакстан президенти менен жолду ачып, сүйлөшүүлөр бүттү. Буюрса биздин дыйкандарыбыздын айыл чарба продукциялары тоскоолдуксуз ээп мамлекеттерине, үчүнчү мамлекеттерге сатылганга дагы бир чоң шарт түзүлдү деп ойлойм мен. Айта кетсек, кыргыз-казак чек арасындагы абал 10 октябрдан тарта татаалдашкан. Казакстан муну Кыргызстан тараптан болгон аткезчиликти тескөө аракети менен түшүндүргөн болчу. Бирок октябрда Кыргызстандагы президенттик шайлоо алдында мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин Казакстанга карата айткан бир нече пикири да чек арадагы абалга себеп болду дегендери бар. Ал эми 24-25 октябрда Ереванда өткөн Евразия биримдигинин өкмөттөр аралык кеңешмесинде Кыргызстан менен Казакстандын өкмөт башчыларынын жолугушуусу болгон. Анда казак премьер-министри Бакытжан Сагентаев кыргыз тарапты бажыдагы аткезчиликти көзөмөлгө албай жатканын айтып айыптаган. Анын билдирүүсү боюнча Евразия экономикалык биримдиги Кыргызстандагы аткезчиликтин айынан 1,8 миллиард доллар жоготкон. Анын ичинен Казакстан 212 миллион долларга жакын зыян тарткан. Ошону менен катар казак премьери Кыргызстан Кытайдан кирген импорттун көлөмүн атайлап кыскартып жатат деп сындап, далил катары эки өлкөнүн статистикалык органдарындагы айырмачылыкты келтирген. Так, по данным статистики внешней торговли Китая, экспорт из Китая в Кыргызстан за 2015. Кытайдын тышкы экспорт боюнча статистикасынын маалыматтарына ылайык 2015 жылы Кыргызстанга экспорттун көлөмү 4,3 миллиард долларды түзгөн. Ошол эле учурда Кыргызстандын тышкы экспорт боюнча статистикасында бул сан 1 миллиард доллар деп көрсөтүлгөн. Ортодогу айырмачылык 3,3 миллиард долларды түзөт. Ал эми 2016 жылы болсо айырмачылык 4,1 миллиард доллар болду. Отклонение, как видите, 4,1 миллиарда долларов США. Бакытжан Сагентаев кыргыз-казак чек арасындагы көзөмөлдүн күчөшү аткезчиликти азайтуудан башка максатты көздөбөй тургандыгын билдирген. Принимаемые меры не носят дискриминационный характер в отношении Кыргызской республики. А бирок кыргыз өкмөтү казак тараптын айыптарын негизсиз деп кайым айтуучулардын соңунда абалды жөнгө салуучу жол картага кол коюлбай калган. Мындан улам чек арадагы абал дагы кыйындап, ишкерлер ири чыгымдарга учурап, өкмөт аларга кенемте төлөп берүү жагын көтөрө баштаган. А бирок түзүлгөн кырдаалдан бир тараптын эле ишкерлери жапа чекпегендигин айта кетели. Ошентип айласы кеткен кыргыз өкмөтү чек арадагы тоскоолдуктарга байланыштуу дүйнөлүк соода уюмуна жана ЭАЭПке арыз менен кайрылууга аргасыз болушкан. А бирок бүгүнкү күндө Казакстан менен жол картасына кол коюлгандан кийин ал арыздар кайра чакыртылып алдынары белгилүү болду. Анткени жол картасында каралган чаралар ЭЭПке кирген эки өлкө ортосундагы карама-каршылыктарды ыкчам чечүүгө мүмкүндүк берет. Анда ЭЭПтин техникалык регламентине таянып, бажы, салык, ветеринария жана фитосанитарды көзөмөл, транспорт жана чек ара жаатындагы 50 иш-чара камтылган. Бирок алардын аткарылышын күтүп олтурбастан эле чек аралар мурдагы калыбында иштеп, оор жүк ташыган автоунаалар тоскоолдуксуз каттай баштады.
Ну, очередей нету практически на границе, все нормально, там ситуация нормализовалась. Чегаралар Казакстан менен чечилди, маселелер оң жагына десек болот. Бүгүндө айыл чарба продукциялары бир дагы чегарада тоскоолдуксуз өтүп атат. Ошентип соңку чечимге ылайык эки мамлекеттер аралык өтмөктөрдө 3 тараптуу көзөмөл орнойт. Алы Кыргыз-Кытай эле эмес, Казак-Кытай чегарасында да болмокчу. Анткени алы чегарадан өткөн боз импорттун жыртыгын бүтөөнүн аргасы катары каралууда. А бирок аталган чаралар толук болбосо да кайсы бир деңгээлде бажы кызматкерлеринин жеңичинен жүргүзгөн операцияларына бөгөт кое аларын серепчилер белгилешет. Биздин границага Казакстандан жана Единый Евразийский комиссиянын эки мүчөсү келип, биздин таможниктердин жанында туруп, контроль жасашат да. Бирок түзмө-түз биздин таможниктер ошо Казакстандын границасына барып, Евразийский представитель менен аяктан аларда көзөмөл жүргүзөт да. Эми бул баягы кошумча келишим болуп калды. Мурун болсо жанагы ээптин эрежеси боюнча жүктөр өтүп аткан. Эми жанагындай анча-мынча жанагындай туура эмес жол менен кирип атат дегенден кийин айына бир жолу тышкы чегараларга, бул баягы ички чегараларга эч кандай тиешеси жок. Тышкы чегараларга биздин комиссия бир сыйра барып көрүүгө мүмкүнчүлүк алат, аларды келип көрүүгө. А бирок жанагындай ишенич менен иштей баштаса, анын деле үчүнчү тарап жакта эле кереги жок. Анан 1 январдан ээптин бажы кодекси ишке кире баштайт. Ошонун эрежеси боюнча жанагы онлайн аркылуу жанагы тасмага түзүп жүктөр кире баштайт да. Бүткүл чегаранын тыш жагынан ошо Россия, Беларусь, армяндардын чегарасы жок. Эми ал жакка да кирип аткан жүктөр каралышы мүмкүн. Биздики сөзсүз түрүндө ошо менен анда эч кандай кажети жок да. Жанагы комиссия айына бир жолу барып, аны бүт бардыгы керек болсо күнү түнү карай бергин. Кимден канча жүк кирип атат, ошондо өзүмөн өзү жанагындай аткезчилик жол менен кирген жүктөр жок болот да. Тарыхка кайрылсак 2014-жылдын 29-майындагы Астана саммитинде бажы биримдигинин түзүүчүлөрү Орусия, Казакстан жана Беларусь Кыргызстандын бажы биримдигине кирүү мөөнөттөрү жана шарттары боюнча жол картасын кабыл алышкан. Албетте, бажы биримдигине кирүү Кыргызстан үчүн чечүүчү кадамдардан болгон. Ошол учурда Казакстан президенти Нурсултан Назарбаев Кыргызстан 2015-жылга карай Евразия экономикалык биримдигине мүчө болууга даяр болуп калат деп жардам берерин билдирген болчу. А бирок эки өлкө ортосундагы соңку кырдаал мамилелерди салкындатып, кайсы бир кайым айтышуулар менен саясатташтырбастан, аларды сүйлөшүү жолу менен чечүү зарыл экендигин дагы бир жолу баса көрсөттү. Жетекчилердин мамиласы чоң роль ойнойт саясатта. Бирок кээ бир жетекчилердин жеке амбициясы өзүнүн да башка коштуу мамлекетке да зарга тийип калышы мүмкүн. Кыргызстан башкалар менен бирдикте мындан ары ээптин базарларына чыгуу жолдоруна кызыктар. Ал эми чегаралардагы өтүүлөр жеңилдеп, ыңгайлуу шарттары түзүлсө, өлкө экономикасынын көтөрүлүшүнө алып келип, жарандарыбыздын жашоосунун жакшырышына чоң мүмкүнчүлүк ачылат.